Айланып чыгайынчы. Так, кайсы газ? Колуңда, мына. А, мындай кылбайсың. А, мындай кылса кете берет экен да? Кач. Кач. Пожалуйста. Анан ошондон анан мен силерге жер таба берем деп туруп, издеп мына жерлерди таптык. Дагы табабыз жерлерди. Иштетилбеген, туура эмес приватизация кылган жерлердин баарын алабыз дагы мамлекетке өткүзүп беребиз. Так, бир адам 2 гектар, 3 гектар, 5 гектар, 10 гектарды басып жатып, ал эми калган эл журтка 4 сотуктан жер тийбеген, бул эмне деген акыйкатсыздык? Ушул акыйкатсыздыктын баардыгын жоебуз. Кудай кааласа, элибизге моундай жөнөкөй адамдарга шарт түзүп беребиз. Ушул биздин урматтуу президентибиздин биздин алдыбызга койгон талабы ушул. Президенттин койгон тапшырмасын билесиздер, биз 100% алып карайбыз. Рахмат баарыңызга. Айтышкан жок. Ушул жерде курсагын тойгузса болмок. Алар ушу үй алабыз, квартира алабыз.